Кокулов Эрулан Колчаровичке берилет. Саламатсыздарбы, Бакыт Эргешевич. Бир конфликт чыккан атат да могу Жогорку Кеңеш менен Кабинет министрлердин ортосундачы. Силер абдан чоң жумуштарды аткарып атасыңар. Негизинен элечи коррупция менен күрөшүп атасыңар. Мисалы, Камчыбек Кыдыршаевичтин күнүгө бирөөнү камап атканы интернетке чыгат да. Садыр Нургожоевич деле на местах силерди коюп, жакшы иштеп берсин деп атат. Болбой эле подводить этип атасыңар да. Коррупция бүтпөй атат. Эми мен түшүнүп атам, Камчыбек Кыдыршаевич баарын камап бүтө албайт. Баары бирчи, баары бир общий жардам беришибиз керекпиз. Анан кийин бир жерге барып, жакшы болбой атат могу жериңер десе эле, туруп эле, ызырынып эле, силер киришпегиле, анан мынтпегиле, анан тигинтпегиле дегенде, мен айтып кетейин: мен эл өкүлүмүн, мен Жогорку Кеңештин депутатымын, 5 жылга шайлангам. Дагы бир жолу айтып кетип атам, мага Министрлер кабинетинен өзүмө лично мага эчтеке кереги жок. Мен барсам силерге, мен элдин көйгөйү менен барам. Баргандан кийин силердин кабыл алышыңар мени милдет. Немени, мамлекеттик кызматкердин этикасын силер бузуп атпайсыңарбы? Мен силерге баягыда эле айткам: кана, колуңарды көтөргүлө, любой министрлик, колуңарды көтөргүлө, коррупцияңар каякта экенин айтып берем. Эмнеге эл силерди ушул жерде отургузган, мени ушул жерде отургузган эл ошого чыдап жашаш керек? Эмнеге бир нерсени айтса эле, туруп алып эле, анан кийин мен жашоом асылып эле, тиги мамлекеттик неменин, кызматкердин этикасын бузуп, анан таракан кууп жүргөн, анан тигинтип жүргөн, анан мынтип жүргөн? Ушу мамлекеттик кызматкердин сөзүбү ушул? 19 000 шайлоочу шайлаган мен, 19 000 адам шайлаган. Калың катмар эл Кыргызстандын мени депутат катары тааныйт. Барам, айтам, элдин көйгөйү чыктыбы, барам. Бакыт Эргешевич, мен жөнөкөй нерселерди айтып аткан жокмун. Мен эшигинин алдынан Жогорку Кеңештин депутатына келгенде кызматкер, милиционер честь бериш керекпи? Бериш керек. Мен ал нерселерди айтып аткан жокмун. Мен мындай жөнөкөй нерселерди айтып аткан жокмун. Мен кабыл алуу боюнча айтып атам. Мен мамлекеттин кызматкеринин этикасы боюнча айтып атам. Чыгып ошол ордунан көйгөйлөрдү көргөн боюнча айтып атам. Мен дагы бир жолу кайталап кетейин: мага эчтекенин кереги жок силерден. Бирок элдин көйгөйү болсо, барам, сурайм, аягына чейин жетем. Рахмат. Рахмат. Кийинки сөз Нарматова Надира Азимовнага берилет.